Мен Нурия Асылбековнага мындай конкреттүү суроом: бул эми министрлик аябай чоң министрлик. Эми азыркы күндүн талабына жооп берген министрлик. Мен сиздин билимиңизди карасам, ушул эл аралык мамилелер адистиги боюнча бүтүпсүз да, саясий илимдердин кандидаты экенсиз. Санариптештирүү ушу министрлигин башкарып кетүү мына бул сизге оорлук кылбайбы деген гана суроо. Себеби өмүр баяныңызды карасак, котормочу, адис, эксперт болуп келипсиз да. Сурооңузга чоң рахмат. Сиз туура айтасыз, менин деңгээлим бул илимий кандидаты, политология, эл аралык үчүн боюнча. Бирок 2020-жылы мен кибер коопсуздук боюнча эл аралык сертификациялоо өттүм. Бул абдан такая серьезная сертификация болду. Азыркы дагы тажрыйба, санариптештирүү боюнча тажрыйба бар.